Туугандар, ассалому алейкум! Сиздер менен Барып KG YouTube каналы. Биздин регион бул муршаны көрүп жаткан мекендештер, чарбакерлер, фермерлер, амансыздарбы, туугандар? Бул сиздер экранда көрүп жаткан жаңы эле алты тишке узган урукту кочкор сатылат. Сиздерге жакшы чагылдырып берсек, мындан башка дагы үч баш жаңы эки тишке бузган кочкорлор чыгат. Видеону өткөрбөй көрөбүз, козуларын дагы кошо кетебиз. Караңыздар жүнүн, туугандар, кылчык, өтө кылчык экен, туугандар, өзү түлөп түшүптүр. Линия Тайлак аканын короосунан, Тайлак аканын короосунан чыккан. Бир жыл койдум дедиңби же 2 жылбы? Бир жыл калды. Бир жыл койду да. Төрт тишин алдың беле? Төрт тиштин да алган экен. Козуларын дагы видеосуну кошо кетебиз. Видеону өткөрбөй көрсөңүздөр болот. Боюн 1,3. Бою 1,3 плюс чыкты. Өзүңүздөр келип өлчөп аласыздар. Төш жагы дагы өтө чоң, туугандар. Мына караңыздар, кенен десек дагы болот. Жиликтерин дагы көргөзө кетели. Мына жиликтери, туугандар, жилиги. Аркаңкы пайларын дагы көргөзө кетели. Мына аркаңкы пайлары дагы жакшы. Баасын канча койдук? Жакын 200. Жакын 200, а? Сүйлөшүү болобу? Сүйлөшүү жолу болот дейт. Козулардын видеосуну кошо кетебиз. Кой берчи. Эке, туугандар, айдап дагы көргөзүп берели. Кубуту жакшы, кудай кааласа. Кубуту жакшы дейт. Туугандар, бул экинчи кочкорубуз. Ушуну дагы силерге жакшы чагылдырып берсек, жоон жолуп келген. Жиликтерин дагы көргөзүп беребиз. Жиликтери дагы бир аз сарсыраак экен, ошого карматпай да жиликтерин. Мынакей, туугандар, жиликтери дагы өтө сонун жиликтүү кочкор. Аркаңкы пайлары, мына биздин колубуз жетпей атат. Аркаңкы шыйнактары. Жүнү дагы кылчык. Жоон жолуп келген, караңыздар. Щетка жүн десек дагы болот. Куйрук жагы, карчыга жагы дагы жакшы. Мынакей, туугандар. Карчыгасын дагы көргөзө кетели. Линия кандай болуп калат мунуку? Линия атасы Тайлакадан келген да. А, Тайлакадан келген бул дагы. Тайлаканын короосунан келген кочкордун козусу экен. Атасы сатылып кеткен, а? Сатылат. Атасы сатылып кеткен экен. Туугандар, лайкты басабыз. Жоон жолуп козу. Эки тишке бузгандар издегендер болсо, шашылыңыздар. Боюн бийиктиги 93 чыкты. Боюн бийиктиги 93 чыкты. Келип өлчөп аласыздар. Жоон жолпу кочкор издегендер шашылабыз, поделиться кылып бөлүшөбүз. Баасы дагы жеңил. 120 миң, аз маз кеми бар дейт. Келип сүйлөшөсүздөр. Кой берчи. Машалла, караңыздар, туугандар. Туугандар, бул жанагы чоң каштандын козулары, Тайла аканын кочкорунун козулары. Караңыздар. Куйрук, кулак баш. Кырчы. Өтө законный козу берет экен. Мынакей, туугандар, общий дагы чагылдырып беребиз. Туугандар, дареги Жалал Абад облусу, Сузак району, Кызыл Багыш айылында турат. Жолдун эле боюнда, трассанын боюнда. Бул энеңизге байланышка чыга бересиздер. Толук маалымат аласыздар. Ушул ортодогу карасы 80 кеми бар, наркы 50 кеми бар дедиңби? Ооба. 50 кеми бар экен. Ушул дагы жакшы экен, туугандар, караңыздар, жоон жолпу келген, жиликтүү кочкор. Карчыга жагын караңыздар.